Assalamu alaikum. Бүгүнкү оюндан өзүңөр көрбөдүңөр. Аттарыбыз алсыз алардын. Ынтымактын аттары эми. Шилиганын аттары биздики эми. Чын-чынына келгенде алардын аттарына тең келе албайт биздин аттар. Ат маселе болот ошол эле. Балдар. Кудай буйрса мыктыр. Силерге ошондо ат маселеси ат болсо буюрса ыш шилигада жакшы эле оюн көргөзгөнгө мүмкүнчүлүк бар экен да. Мүмкүнчүлүк чоң эле негизи бизге. Байкелер аттарды 12 ат бирдей кылып алып берип, баяндай кылып багып, бир сарайда кармап, ынтымак, достук, Сары Өзөгүндүкүндөй кылып аттарды кышы жайы менен бир сарайда кармап багып, иштетип чыгып берсек, результат беребиз Кудайым буйрсачы. Ошондой аттарыбыз жок. Ошондон эле кыйналып атабыз. Спонсорлорубуз да жок. Кудайга шүгүр энди. Ушуга чейин алып келип, монтип, бир-эки байке ушунтодон. Бүгүнкү оюнда мисалы үчүн силер эмне кайсыл жакка көбүрөөк басым кылдыңар эле оюндун жүрүшүнөчү? Оюндун жүрүшүнө биздики өзүңөр көргөндөй эле биз улага алганда жөн эле чаап коет алып. Зашталар күчтүү. Биздин аттын абыл жетпейт. Ортодон да аттарыңар слабыйраак болот, силерге? Ортодон да аттарыбыз абыл жетпей калат аттар эми. Достук менен ойногондон бүгүнкү ынтымак командасы менен ойногондон айырмачылык кандай болду силерге? Айырмасы достук менен биринчи башында свежий болуп калып, аттарыбыз менен туруштук бергенбиз. 1,5 тайм. 2 таймга чейин туруштук берип, аттарыбыздын алып кеткенден кийин ошондо салдырып койдук голду. Бүгүн аттарыбыз өтө эле чарчап калды. Достук менен ойногондон кийин. Ынтымактын аттарына туруштук бере алгандык. Алато командасында ойноп келдиң. Мурас менен Алатоонун айырмачылыгы аякта кандай өзгөчөлүктөр бар? Эми Алатоонуку аякта спонсорлор көп. Аттарды бир тренировкадан 20 отуз ат алып келип беришет. Ошонун арасынан тандап балдар минип чыгат. Бизде андай жок болот. Көлдөн аза кыйын аттар көп бизде негизичи. Ошол аттарын берсе эле негизи жакшы оюн болот. Биздики бербейт. Мен мындай короче көлдө ат бербейт бизге азыр эми берчилер бар эми арасында. Кыйын аттар негизи көп да көлдөчү. Ошол аттардын баарын берсе биз эми Кудайым буйрса жакшы эле оюн көрсөтөбүз деген ойдомун. Высший лигада бул турнирде высший лигада каласыңар же биринчи лигага деген эмелериңер барбы? Кандай өзүңөрдүн оюңар? Высший лигада калыш керек эми буюрса. Калып жакшы байкелер спонсор болуп ат сатып алып берип, аттарын берип, ошентсе Кудайым буйрса высший лигада жакшы оюндар көргөзөбүз.